Мынакей, достор, мага уже азыр 500 сом түштү. 10 адам каттадым, азыр келип түштү, 500 сом деп турат. Бул KIC банктын реферальный акциясы. Бул жака 10 адам каттаганда 500 сом түшөт экен бизге автоматтык түрдө. Ал эми 10 адам каттай албайм да дегендер, жаңы катталгандар сразу эле 50 сом алат. Мен, мисалы, жаңы катталсам, сразу 50 сом алам да. Ал эми менин артымда досторум 10 киши катталса, мага 500 сом түшөт. Көрдүңүздөрбү, ар бирине 50 сомдон төлөп берет. Ушундай KIC банк өзү ушундай реферальный акция жүргүзүп жатат. Бул ошол KIC банктын приложениясынын ичи. Мынакей, бул жерден азыр ушу реферальный сразу мага неме төлөп берди. Мына, «Вознаграждение по реферальной ссылке» деп турат. Көрсөтүп коеюн, чтобы сиздер ишениш үчүн, көрүшүңүздөр үчүн, чынбы, жалганбы, мен сиздерге баарын ачык айтып берип жатам. Бул жерге киребиз. Логинди мындай СМС кылып жөнөтөт. Биринчи ссылка аркылуу кирип катталабыз. Катталып, верификациядан өткөндөн кийин кайра киришиңиздер керек. Ошондо логин, пароль сурайт да. Ошол мезгилде сиздер логинди СМС аркылуу, логин, атайын уникальный логин жөнөтөт, ошол логин аркылуу киресиздер. Кирип, сиздер дагы ушул жерге өтүп, өзүңүздөрдүн уникальный реферальный ссылкаңыздарды алып иштесеңиздер дагы болот.